Ош, Бишкек, Ош 100. Мына туннелден чыккан порталда эле азыр дагы кайталап повторный көчкү түшүп калды бул жерге. Бул жер полный узундан. Төө ашууда абал өтө оор. Төө ашууда кар калын жаап, кар көчкү түшүп, бир канча унааларды басып калганын көрүүгө болот. Унаа кыймылы дагы азырынча токтоп турат. Бул видеороликти көптөгөн айдоочулар көрүш үчүн, албетте, видеонун астындагы өйдө караган бармакчаны басып, биздин каналга мына минтип катталып коюңуз жана башка жаңылыктар түрмөгү. 9, Бишкек, Ош 100. Мына туннелден чыккан порталда эле азыр дагы кайталап повторный көчкү түшүп калды бул жерге. Бул жер полный узундан түшүп калды азыр. Узундугу где то 80-100 метр, 200 метрдей. Туурасы проездный часть, высотасы 1-3 метрдей түшүп атат. Кайталап повторный кайра кайра түшүп атат. Могу арты түшөт, жигиттер, абайлагыла дагы. Чыга чыкпайм могу. Улаке, мына мен бар. Көчкү түшүп кетти. Эки, бир, эки, үч. Машиналар сүзүп салды. Жерде машина калып калды. Машиналар калып калды. Мен артымда мына машина болчу да, адаштасам жок. Аларды чыгардык, ал чыкты.